Ошо бир кудайдын эмес экен, мээнети экен бул. Миллиондон бир кездешкен ошо чучук оорусу менен ооруп атат. Анемия Black Diamond Black Fana деген. Азыр ошо трансплантациялоо боюнча Турцияга кетишкен ата-энеси менен бирге. Ошо байланыштуу биз ата-энесинин ордуна келип, ушундай элден элге кайрылып жардам сурап, ушундай кайрымдуу элибизден көмөктөшкөн жардам сурап келдик да. Өздөрү Турцияда болгон байланыштуу. Азыр Турцияда жакшы больницаларга кайрылышып, азыр анализдерди күтүшүп атат. Каражат 80 000 доллар общий расходтор менен, анан дары-дармеги менен бул бүткүл бүтүшү боюнча ушундай 80 000 доллар каражат талап кылат экен. Азыр болсо бир 30 000 доллардай чогулган. GoFundMe'тан, анан элин Россиядагылардан, тууган уруктан чогулуп, ошол каражат менен азыр баштапкы этаптын лечениясын баштаган кетишкен. Дагы 50 000 доллар. Азыр дагы бир 40-50 000 доллар ушуну талап кылып турат да бул операция. Бул операция эми көп жерде кездешпеген бир оору экен. Ошого донор таап, ушул донордон ушундай трансплантация кылынат экен. Азыр абалы ар ай сайын, ар 15-20 күн сайын кан куюп ошону менен жашап келет да. Баланы кадимкидей эле, ооба, кадимкидей ойноп, күлүп, эметип жүрөт, бирок кан түшүп кеткенде гемоглобин өзү иштеп чыгарбаган үчүн дене, ошо организм, ошон үчүн ар айда кан куюп ошону жашап келет. Карапайым калкым, колуңуздардан келишинче жардам бериңиздер, суранам. Ушул кичинекей нур жигит баланын жашап кетишине себеп болуңуздар. Эч ким баласы оорубасын. Эч ким оорубасын. Биз дагы ушул оору менен кутулуп кетели. Сиздер келиңиздер, жардам бериңиздер. Бизге акча жетпей жатат. Акча каражаты жетишпегенине сиздерге кайрылып атабыз. Эч бир ата-эне сыздабасын балам деп, жакындарым деп. Ушул бизге 10 сом, 20 сом, 100 сом, 500 сом болсо дагы садака берип коюңуздар. Колуңуздар, сунуңуздар. Жардамыңыздарга өтө муктажбыз, кыргыз элим. Баардык кайдыгер карабаган инсандарга Нур жигитке оор операция керек. Тилекке каршы үй бүлө өзү көтөрө албагандыктан сиздерден жардам сурайт. Жардам көрсөтөм деген инсандарга 0777 11 20 15 номерине акча которуп койсоңуздар болот.